Саламатсыздар, урматтуу депутаттар, бүгүнкү комитеттин жыйынына келгендер. Биз өзүбүздүн комитеттин жыйынын баштай берсек болот, кворум бар. Бүгүн күн тартибинде 3 маселе, бирок азыр ата журт Кыргызстан парламенттик фракциясынан дагы бир маселе келип түштү. Аны да карап коелу. Урматтуу депутаттар, күн тартибине киргизип каршы болбосоңуздар. Каршылык жок да, Ошондо 4 маселе болуп атат. Урматтуу депутаттар, анда ушул күн тартибин толугу менен добушка коем, добуш берип коюңуздар. Макул? Каршы жок. Андагы бир айта турган маселе. Өзүңүздөр билесиздер, азыр Министерство экономика, коммерция министрлигинен бир кат келип түштү, АТР боюнча. Алар бүгүнкү күнү жумушчу топ түзүп атышыптыр. Ошонун курамына биздин комитеттен 2 депутаттын кандидатурасын бериш керек экен. Сунуштар болсо берсеңиздер. Анан айта турган сөз бар. Бул жерде өзүңүздөр билесиздер, Мекиме Хакимович палатада ушул маселе боюнча маселе көтөрүп, өкмөткө протоколдук поручение берди эле. Биз ал протоколдук порученияны өкмөткө бергенбиз, бирок өкмөт азырынча даяр эместигин, АТР акырына чыга электигин билгизген. Ошон үчүн Мекиме Хакимовичтин дагы кандидатурасын мен сунуштайм. Дагы сунуштар барбы? Айтыңыз. Мырзагалиев. Уруксатпы? Уруксат. Жакшы, бул маселе боюнча биз былтыр көтөрүлгөн. Ошол убакта Замир Мамасадыковду биз колдогонбуз. Андан кийин өткөн жумада Замир Душалиевич менен биз экономика жана коммерция министринин орун басарыны Чоросеевди чакырганбыз. Анткени ошо бүгүнкү күнгө чейин эч бир комиссия түзүлбөптүр да. Ошол жерден бир нече маселелерди көтөрүп, биринчи комиссия түзүп, андан кийин рабочий группаны түзүш керек болчу да. Булар болсо наоборот келишиптир. Биринчи рабочий группаны түзүп, эми азыр комиссия түзүп атат. Комиссия түзгөнү оң, андан кийин мен ойлойм. Бул азыр комиссия эмес. Жумушчу топтун курамына деп берип атат мага катты. Жумушчу топтун курамына деп атышабы? Жумушчу топтун курамына деп берип атышат. Былтыр болсо комиссия деп түзгөн, туурабы? Рабочий группа дедилер. Чолпан анда сиз өзүңүз катышып бербейсизби? Сиздин кандидатураңызды биз көтөрөлүк. Замир Душалиевдин кандидатурасын колдогонбуз. Анда 3 кандидатураны чыгаралык, андан кийин эми депутаттар менен чечелик анда. Мекимбек Абдалиевич менен Акимович менен. Туурабы? Сиз Мекимбек Акимовичтин кандидатурасын коюп атасыз. Мен сиздин кандидатураңызды чыгарып атам, Замир Душалиевичтин. Чолпан Алиевна, тактоо иретинде 2-ни бериш керек бекен? 2-ни. Мен дагы ошо Чолпан Алиевна 2ден кем эмес деп берип атат. Душалиевди колдойм деп. Дагы сунуштар барбы? Гүлия Ахматкуловна. Меня предупредили, что микрофон очень чувствительный. Уже не знаю. Да, у нас новый микрофон, очень чувствительный. Да. Чолпан Алиевна, я хотела бы еще, поскольку это вопрос очень серьезный, очень важный, Замир Душалиевич уже как бы есть кандидатура, следующую кандидатуру, как в качестве альтернативы Дастан Джумабекова хотела бы предложить. Я думаю, что он тоже очень хорошо знает политику как бы регионов, на местах и так далее. В качестве альтернативы, пожалуйста, давайте выдвинем. Спасибо. Анда эмесе, кандай кылып добушка коебуз? Анда аталган кандидатуралар боюнча катарынан эле коюп кете берейин. Туурабы? Ошо аталган талапкерлерди биз эме добушка эле коелу ар бирин. Ар бирин. Ошолор боюнча элечи, ошо голосовать этип кете берели. Анда менден баштайлыбы анда? Дастан Арсбекович. Саламатсыздар, урматтуу депутаттар, урматтуу жыйындын катышуучулары. Бул өтө мындай Гүлия Ахматкуловна туура айтты. Бул АТР боюнча бир жылдан ашык уже министрлер кабинети ишин алып барып атат да.
кээ бир облустарда уже пилоттук түрдө иш жүргүзүп, аймактарды, айыл өкмөттөрдү кошконун кошуп, алганын алып атат да. Анан ошого убакыт өтүп кетиптир, мына 1 жылдан ашып калды, бирок бул өтө кеч болуп атат бул иш. Президенттин тапшырмасы да болгон. Бирок бардык нерсе мыйзамда болуш керек да. Анан ал жерге барганда да мен бара турган депутаттарга ийгилик каалайм, бирок эң биринчи ошол мыйзамдар даярдалышы керек да буга. Бул Конституцияда так белгиленген. АТР боюнча ошол жогорку кеңеш чечет деген так жазылган да. Жогорку кеңеш аркылуу бул иш бүтүш керек да. Ошо баардыгы мыйзамдын алкагында болуш керек. Анан Гүл Акматкуловна, сизге рахмат. Менин талапкеримди сунуштап кеттиңиз. Мен терең ыраазычылык билгиземин. Анан мен өзүм талапкерлигимди алып коемун. Азыр мына күтүүсүздөн Гүл Акматкуловна сунуштады. Мен ыраазычылык билгиземин. Эми калган талапкерлерге мен Чолпон Алыевна ачык түрүндө бересизби же жабык түрүндө добуш болобу? Ошондо ойлонуп койсок, азыр 3 талапкер болуп кетти да бул жерде. Таарыныч болбосун деп атасыңар да, туурабы? Ошол үчүн бул жерде баардыгыбыз бир комитетте, баардыгыбыз бири-бирибиз менен жакшы мамиледе, мына 2 жылдан ашык чоң мыйзамдарды карап, иштеп чогуу. Биздин комитетте ынтымактуу комитет деп айтылып келет да бүгүнкү күндө. Аябай Көз тийбес. суктангандар да бар. Анан ошондуктан мындай бир аз чарба иштер болуп калганда, ошондо бир аз мамилелер бир аз туура эмес болуп калбаш үчүн мен ойлоймун, Жабык. жабык түрүндө бир добуш берсек эгерде. Жарайт. Ошону талапкерлер таарынбаңыздар, эми жүрөктө болгон ачык нерсени айтып атам да. Мен баарыңыздар менен жакшымын, ийгилик каалаймын. Баягы арге барып калгандан кийин жумуш көп, өтө көп. Кыргызстанда канча деген район бар, айыл өкмөттөр бар, ошонун баардыгына тегиз караш керек. Бирөөнө жаман көрүнөсүңөр, бирөөнө жакшы көрүнөсүңөр, жумуш өтө оор. Ошондуктан мен сунуштайт элем, жабык болсо жакшы болот деген сунуш. Рахмат. Анда Анда дастан эмеге коюп бериңиз энди. добушка коеюн, жабык түрүндө болсун деген. Добушка коеюн, жабык түрүндө, кандидаттарды тандоо жабык түрүндө өтсүн деген депутаттар добуш берип коюңуздар. Рахмат. Анда эмесе отделге азыр эме тапшырма берип коелу, булар даярдай берсин, биз күн тартибине өтө берели. Анан күн тартиби бүткөндөн кийин шайлоого өтөбүз. Туурабы? Рахмат. Күн тартибиндеги биринчи маселе сиздердин карооңуздарга Кыргыз Республикасынын кылмыш жана жаза процессуалдык кодексине өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзам долбоору биринчи окууга кароого сунушталууда. Демилгечи Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин төрагасы бул маселе боюнча Кыргыз Республикасынын юстиция министринин биринчи орун басары Аскарова Зарина Аликовна баяндамачы. Бул кечирим сурайм, экинчи окууда экен. Селемде жооп берсинчи, бияка келип. Зарина Аликовна, бияка келесизби? Суроолор болсо жооп бересиз. Или бу жерге отуруп. Урматтуу депутаттар, суроолор барбы бул маселе боюнча? Гүл Акматкуловна. Тактоо ретинде эле. Да, у меня чисто так, для того, что поскольку идет все-таки у нас прямой эфир, и многие граждане смотрят, поэтому это очень серьезный вопрос. Я хотела бы, чтобы вы нашим гражданам четко разъяснили, какова будет процедура. Добрый день, Гуля Акматкуловна. В настоящее время в Уголовно-процессуальном кодексе нет возможности обжаловать решение апелляционной инстанции о восстановлении пропущенного срока. Данный вопрос был рассмотрен Конституционным судом Кыргызской Республики, и Конституционный суд признал, что отсутствие данной нормы вызывает некоторые затруднения, и что есть нормы Конституции, где каждому гарантируется судебная защита и возможность рассмотрения вопроса вышестоящим судом. И в этой связи был рассмотрен этот законопроект. Сейчас мы вносим нормы о том, что решение суда апелляционной инстанции, определение, вернее, суда апелляционной инстанции об удовлетворении или отказе в восстановлении пропущенного срока может быть обжаловано в кассационном порядке.
То есть мы такую возможность носим. Сейчас административно-процессуальный кодекс и гражданско-процессуальный кодекс, они предусматривают такую возможность. И сейчас уголовно-процессуальный кодекс тоже будет предусматривать такую возможность. Коль скоро у нас вот стоит вопрос о том, что в новом УПК многое что было лишено, значит, гражданам, адвокатам, вообще участникам судебного процесса обжалования, как вы смотрите на то, что решение следственных судей обжаловать, оно что же доходит только до городских, областных, то есть до второй инстанции, до Верховного суда не доходит. Как вы смотрите на то, что аналогичную норму ввести по таким вопросам? Ну, Гуляк Макбуловна, сейчас вот так прям сразу не могу дать ответ. Давайте мы изучим вопрос, и мы с Верховным судом посоветуемся, и потом мы письменно представим позицию. Я хотела бы узнать позицию Генеральной прокуратуры по этому вопросу, потому что очень много жалоб приходит на то, что граждане и вообще участники судебного процесса не могут обжаловать, дойти до Верховного суда решения следственных судей. Как вы скажете, как вы думаете, позиция Генеральной прокуратуры по этому вопросу? По этому поводу уже ведь даже и Верховный суд в своих предложениях поддержали и выносит изменения. Вот в экспертной комиссии они даже вносили, что решение, вы имеете в виду о мерах пресечения? Да. Сейчас вообще обжалование решения мы тоже поддерживаем, следственных судей. мы поддерживаем, оно в экспертной группе есть, рассматривается, Генеральная прокуратура, Верховный суд поддержали этот момент. Спасибо большое. Я думаю, что нужно будет ускорить внесение изменений. Я выступлю одним из инициаторов данного законопроекта, потому что то, что лишили наших граждан права обжалования и вести все дела, довести, значит, до решения, значит, Верховного суда, это, я считаю, ущемление прав наших граждан. Спасибо большое. Рахмат, Гулях Макбуловна. Кийинки сөз Нурбек Өмүрбековичте. Рахмат, Чолпон Алимовна. Мен тактоо иретинде эле сиз айтып койсоңуз, буга чейинки сиздер азыр мына 3 айдан кечиктирилбестен кассациялык тартипте даттанышы мүмкүн деп атпайсыңар. Буга чейин сроктор кандай эле? Мисалы райондуку, шаардыкы и Верховныйдыкы, жогорку соттуку. Азыр мөөнөттөр ошол эле. Биз Жок, буга чейин мисалы Верховныйдыкы 1 жыл болчу да, эме городдун решениясы чыккандан кийин. 1 жылдын ичинде. Жок, азыркы учурда вообще жок андай мүмкүнчүлүк. Апелляциялык инстанцияны кайра кассациялык инстанцияда караганда. Шаардын эле областтын решениясы чыккандан кийин 1 жылдын ичинде болчу да көйгө Верховныйга бериш үчүн, жогорку сотко бериш үчүн. 1 жыл болуш керек эле. Мен айта албайт экенмин. Биякта 3 ай деп эметип атабыз. 3 ай деп кире сотпойсуңар, ошону айтып атам. Айт соттордон келди беле, барбы? Ооба, жогорку соттон бар. Жогорку соттон ким бар? Саламатсыңарбы? Ооба, бул жерде бул кодекс боюнча караганда азыр бул норма жок болчу. Бул экинчи инстанциянын эгерде тиги срогун өткөрүп жиберген болсо, анда ошон менен ал адам кассациялык тартипте уже апелляциядан кийин уже бере албай калчу. Азыр эми бул Конституциялык соттун чечимин аткаруу максатында ошол отказ болгондон кийин 3 айдын ичинде жогорку сотко кароосу каралып жатат. Эме кылып айтып койсу, ошо соттун чечими чыккандан кийин райондукун, шаардыкын эме жогорку соттукун ушулардын эле срокторун айтып берип коюңузчу ошол. 1 жыл беле. 1 жылдын ичинде. 1 жылдын ичинде, эгер шаардын же областтын чечими чыкса, 1 жылдын ичинде болчу да. А райондукучу биринчи станцияда? Алар 1 айда. 1 айдын ичинде. 1 айдын ичинде болчу. Азыр ошол экен 3 ай деп атасыздар да? 3 айга. Азыр 1 жыл эмес, 3 айдын ичинде чечим чыккандан кийин кайрылыш керек ошо 3 айдын ичинде. Азыр мындай болуп атат да, Юстиция министрлиги даярдаган мыйзам боюнча 3 ай берилип атат срок. Мөөнөтү. Эгерде жана срогу өтүп кетип, анан аларга отказ болгон болсо 3 айдын ичинде кассацияга бергенге. Белет, рахмат. Үмүткан Нургазиевна сөз сурап атат. Нурбек Өмүрбекович, түшүндүрүп айтып коеюн, бул жерде кылмыш иштери боюнча
1 ай райондук сот анан апелляцияга анан жогорку кассацияга 1 жылдык бул кылмыш иштери боюнча. Азыр каралып жаткан маселе ошол кылмыш иштери боюнча арыздын мөөнөтүн өткөрүбөйген аныктамаларга кайрылып атышат да ошол учурларда. Не по существу, маңызы менен карабаган учурлар. Рахмат. Суроолор бүттү. Урматтуу депутаттар, суроолор бүтсө комитеттин корутундусу көңүлүңүздөрдү бурам. Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза процессуалдык кодексине өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзам долбоорунун 2-нчи окуга кабыл алууга Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешине сунуштайбыз. Макул деген депутаттар добуш берип коюңуздар. Макул, каршы, жок. Зарина Аликовна, отура бериңиз. Күн тартибиндеги кийинки маселе Кыргыз Республикасынын судьялар кеңеши тарабынан шайланган жана Кыргыз Республикасынын сот адилеттик иштери боюнча кеңешинин курамына көрсөтүлгөн Нарын областынын Нарын шаардык сотунун судьясы Умралиев Бактыбек Эмилбековичтин талапкерлиги жөнүндө баяндамачы Кыргыз Республикасынын судьялар кеңешинин төрагасынын орун басары Каримова Рахмат Абдылдаевна. Бул жерде, урматтуу депутаттар, сиздердин көңүлүңүздөрдү бир маселелерге буруп коюш керек болуп атат. Кыргыз Республикасынын сот адилеттик иштери боюнча кеңеши жөнүндө Конституциялык мыйзамдын 6-беренесинин 3-бөлүгүнө ылайык кеңештин мүчөсү анын курамынан чыккан учурда кеңештин жаңы мүчөсү бош орунду түзүлгөн учурда тартып 1 айлык мөөнөттүн кечиктирилбестен жогорку кеңешке сунушталууга тийиш деп белгиленген. Келип түшкөн материалга ылайык бош орун 2023 жылдын 18 сентябрында түзүлгөн. Кеңештин мүчөсү Акбердиевдин ыйгарымдуулуктары токтотулганы жөнүндө кеңештин чечими менен, бирок судьялар кеңеши 2023 жылдын 25 сентябрында 3 ай өткөндөн кийин кеңештин курамынын жаңы мүчөсүн жогорку кеңешке сунуштап атат. Урматтуу судьялар кеңешинин өкүлү, сизге суроо анда, Рахат Абдылдаевна. Эмнеге байланыштуу жаңы мүчө мыйзамдын каралган мөөнөтүнөн кечиктирилип берилип атат? Бул биринчи суроо. Бул жагдай боюнча мыйзам бузулду, өзүңүз билесиз. Кимдер жоопкерчиликке тартылды? Кутман күн, урматтуу эл өкүлдөрү. Кечирим сурайм. Бияка Рахат Абдылдаевна, бияка чыгасызбы? Суроолор көбүрөөк болот окшойт бул маселе боюнча. Саламатсыздарбы да бир жолу. Сурооңузду түшүндүм. Кечирим сурайм. Чындыгында мөөнөт бузулду. Бирок бул бизге байланыштуу мөөнөт эмес. Анткени ошо тандоо кеңешинин мүчөлүгүн соттордун жалпы чогулушунда ар бир район өзүнүн жалпы чогулушун өткөрүү абзел. Ошол жалпы чогулуштун протоколу кеч түшүп калды. Ошол себептен анан ушу 20 декабрда гана, декабрдын аягында соттор кеңеши чечим чыгарды. Сиз өзүңүз билесиз да, мына Кыргыз Республикасынын сот адилеттик иштери боюнча кеңеши жөнүндө Кыргыз Республикасынын конституциялык мыйзамы бар. Ошол конституциялык мыйзамдын 6-беренеси 3-бөлүгү тарабы бузулуп атат да. Силер болсо кечигип калды деген бул туура эмес да. Биз мыйзам менен иштешибиз керек. Туура, мойнубузга алабыз. Мойнуңарга алганыңар менен азыр ушуну ким жоопкерчиликке тартылып атат да? Азыр сот реформасы деп атабыз. Сотторго аябай маселе көп болуп атат. Силер болсо сотторду тандап атасыңар ошол элге кызмат кылсын деп. Анан өзүңөр ушундай эме бузганыңар туура болуп атабы? Ушу многоступенчатый шайлоо өзү баягы бир нече этаптуу болуп калгандыктан ушундай себеп болуп калыптыр. Мындан ары мындай катачылык кетирилбейт. Урматтуу депутаттар, суроолор барбы ушул маселе боюнча? Гүл Ахматкуловна. Давайте с вами поговорим о моральной стороне, да, этого вопроса. Помимо того, что вы все законники, вы все юристы с высшим образованием, с большим стажем работы. Моральная сторона.
как можно? Вот вы просто так сказали, да, ну, нарушили подачу-то и все. Гуля А Ахматқұловна, общество как должно реагировать? я признаю, просто понимаете, собрание судей по всей республике должно провести собрание судей. Это собрание судей проведено с опозданием. Нет, И вы после мне не того, как объясняйте, протокола... вы объяснили, но что все было с нарушенным сроком, да, что не вовремя получили. Меня не это волнует. Дело в том, что есть у вас соответствующие функции, там, где вы вправе потребовать, да, и отследить эти сроки. Вы свои профессиональные функции не исполнили. Я говорю о моральной стороне. Вот так вот можно просто так обществу взять и сказать, да, вот мы нарушили сроки, вовремя не избрали, на местах задержали с протоколами, собраниями и так далее. Разве это нормально с высокой трибуны в парламенте говорить о том, что, ну, ничего страшного, в дальнейшем мы не повторим? Моральная сторона как? Вы готовы сложить полномочия о том, что вы не смогли своевременно организовать эту процедуру? Вы готовы сложить полномочия? Это говорит о Ну, том, что у здесь не вас только от меня зависит. организационные, как говорится, вопросы даже страдают. А что говорить о там о дальнейшем, понимаете? Я, например, считаю, что вот если вам в целом государство доверило такой высокий пост, вы должны были это все отследить. У нас не такое огромное государство, не миллиардное, а всего 7 миллионов. И всего 7 областей. И своевременно не потребовать, да вам можно, знаете, я вам хочу сказать, в течение 2-3 дней все государство объездить. Вот вы мне скажите, я же говорю, меня больше волнует, вот все забывают почему-то о моральной стороне. Вы готовы сложить свои полномочия из-за того, что вы допустили такую оплошность, будем так говорить? Но если бы это была прямая моя вина, я бы готова была бы. Но здесь прямой моей вины нету. А чья вина? Ну, это получается по всей республике собрание судей. Я же говорю, это председатели судов поздно направили. Просто этот вопрос немного в связи с тем, что отбор сам, конкурсы в те времена, в те периоды конкурсы не проводились, и как бы этот вопрос остался Тогда нерешенным. возникает такой вопрос. А вообще нам нужен совет по отбору судей? Конечно, Вообще совет по отбору делам судей правосудия, нужен. По делам. Вообще этот совет нам нужен, если вас игнорируют на местах судьи областные и так далее. Вот вы пытаетесь сейчас вот вину сложить на регионы, на районные областные суды, понимаете? Что они своевременно. А кто должен контролировать этот сроки? Вы сейчас говорите, это не моя вина. То есть вы даже и не чувствуете моральную сторону, как говорится, ответственности. А говорить о другой стороне ответственности, я удивляюсь вам, честно. Я бы на вашем месте сейчас сказала бы, да, я виновата, не уследили, не потребовали. У вас есть такое право потребовать своевременно. Это говорит просто о халатности отношения к своим функциональным обязанностям, я так считаю. И после этого что-либо говорить? Не знаю, мне кажется, вот здесь вот, наверное, надо вообще рассмотреть вопрос соответствия многих, потому что если мы на таких вопросах запинаемся, то что говорить о более серьезных вопросах? Вы можете сказать такую цифру? Вот я же говорю, очень много на сегодняшний день у общества нареканий, претензий и недовольств в адрес судебной системы. Очень много. Что вы сделали для того, чтобы как-то улучшить этот показатель? Ну, вы сами прекрасно знаете, идут реформы относительно нареканий, значит, сам Совет судей, значит, очищается от нерадивых судей. Вся система работает над качеством отправления правосудия. Проводятся большие работы в этом направлении. И на сегодняшний день говорить о многом, большом количестве недоверия, это, я бы сказала, чуть резковатая критика. Да, резкая критика, а по-другому никак.
Вы почитайте, как говорится, интернет, и заполонено, как говорит, именно столько недовольства именно в судебную систему. Раньше это было в отношении правоохранительных органов. На сегодняшний день, как говорится, фокус внимания перешел на вас. В целом я имею в виду судебную систему. Скажите, пожалуйста, тогда, сколько вы за истекшие 2 года приостановили, прекратили полномочия членов Советов, сколько, как говорится, в отношении судей вот решали вопросы дисциплинарного? Так, дисциплинарное производство, значит, поступило свыше 760 заявлений, жалоб. Значит, на сегодняшний день полномочия 8 судей досрочно прекращены. Значит, в отношении 43 судей, значит, объявлено замечание, есть выговоры, также дано согласие на привлечение к уголовной ответственности судей. Сколько? Сейчас, если позволите, минуточку. Так. В отношении, значит, я сказала, что в отношении 8 уже дано согласие на досрочное прекращение полномочий. Вот так, сейчас. Вот так вот мы дожились до высоких технологий, что с трибуны, с телефона, да, мы уже отвечаем. Нет, просто Ни доклада, ни подготовки. Нет, Слушайте, почему же- надо же уважать чуть-чуть и себя, и нас. так Гулия же Ахматкуловна, сегодня просто рассматривается вопрос о назначении нас в кандидатуру Совет по делам правосудия. Ну, вы же знаете, Если что бы касался бы назначение идет вопрос с нарушенным Совета сроком. судей, я бы это подготовилась бы. Но я же вам даю информацию. 760 заявлений поступило в отношении судей. Привлечены к уголовной ответственности. Дано согласие в отношении 4 судей привлечения к уголовной ответственности. Вот смотрите, 760 заявлений жалоб поступило вам. Из них, только вы говорите, 40 замечаний объявили. Есть Из них выговоры, 4. предупреждения среди них. Ну тогда скажите конкретно, 40, вы озвучили цифру, я вот сейчас вот сидела, полностью записывала ваше выступление. 40 замечаний, выговоров сколько? Вот из 760, как говорится, только 4 привлечены. А у нас столько резонанса. Дано согласие. Дано согласие. Дано да. согласие. Да. 8 освободили. Это является жесткой мерой наказания. В целом, если взять совокупностью предупреждения, выговора, замечаний вместе, плюс с освобождением, то свыше 100 судей привлечены к ответственности. Вот смотрите, столько у нас резонансных дел было, особенно в отношении насилия женщин, да, вот вы помните, это такой вот просто ужасная ответственность. Меня это волнует больше всего. Как вот можно просто вынести вот такие приговоры, решения судов, да, а потом просто можно сложить полномочия и уйти, и за это не нести ответственности? Вы говорите, что я очень резко выступила о том, что фокус внимания перешел к критике, как говорится, недовольства в адрес судебной системы. А 760 заявлений это ни о чем не говорит. Но больше заявлений это касается на судебные акты, Гулия Ахматкуловна. А на судебные акты мы не Это можем... последствия, понимаете? Последствия. В результате вот таких вот неправомерных, неправосудных судебных решений и последствия такие, что отрезаются уши, носы и так далее, и так далее. Вы понимаете, чему подвергается общество? Это вопиющий факт. Это большое пятно нашему государству, нашей в целой системе, понимаете? Вот я не знаю, это вот вы должны воспринимать это как свою боль. Не дай бог кто-то из ваших близких окажется в такой ситуации. И вы говорите, что можно просто... Он сложил, как говорится, свои полномочия. Оказывается, можно просто уйти красиво, закрыть двери и все на этом. Нет, есть разница между сложением полномочий, а тот Совет судей досрочно освобождает по представлению председателя Верховного суда. Знаете, мы сейчас не о разнице говорим, мы о моральной стороне говорим. Если у вас, говорю, вы говорите о том, что своевременно не получили протокола и своевременно не выдвинули нарушения и так далее, но у вас же есть полномочия. Вообще поэтому вопрос стоит, нужен ли нам этот совет? В отношении совета тоже очень много нареканий, что там вообще действуют какие-то коррупционные схемы, что только нужные судьи попадают. Вопрос тоже так вот стоит. Не знаю, вот... У меня очень большой вопрос. Стоит ли дальше вообще продолжать вам работать? Спасибо большое. Нет вопросов.
Дагы барбы суроолор? Суроолор жок. Анда эмесе курамына көрсөтүлгөн сот адилеттик иштер боюнча кеңештин курамына көрсөтүлгөн Умралиев Бактыбек Эмилбековичтин талапкерлигине көңүл бурсак, бияка чыгасызбы? Сиз отура бериңиз. Суроолор барбы Бактыбек Эмилбековичке? Урматтуу депутаттар, эми бул Бактыбек Эмилбековичтин бул жерде эч кандай күнөөсү жок. Бул ушул кеңештин жасаган ишине болуп атат. Бул эми талапкер экен. Суроолоруңар болсо берсеңиздер болот. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар. Өзүңүз жөнүндө бир кичине тааныштырып кетиңиз депутаттарга. Мен Умралиев Бактыбек Эмилбекович 1980 жылдын 4 январында Өзгөн районунда туулганмын. Жогорку юридикалык билимдүү. Жалпы юридикалык стажым 21 жыл 9 ай, анын ичинен судьялык кызматта 7 жыл 10 ай иштеп атам. Азыркы учурда Нарын шаардык сотунун судьясы. Суроолор барбы Гүл Ахматкуловна? Бактыбек Мырза, скажите, пожалуйста, вам будет удобно с Нарына ездить? Вы же как бы исполняете такие полномочия. Это не будет отражаться на качестве выносимых вами потом решений, работе? Сот адилеттик иштер боюнча кеңешке келгенде дейсизби? Да. Жок, анткени дегенде бул жакта отурумдар болгон учурда тияктан убактылуу жумуштан бошотулат. Өндүрүштөгү баягы өтүп бараткан жумуштар болсо, анда башка судья өткөрүп берилет. Андыктан тосголук жаратпайт деп ойлойм. Согласно вот закона, да, должен быть не менее 5-летний стаж, да, судебного. У вас 7 лет получается. 7 жыл 10 ай. Да. А скажите, вот в части моральной стороны вы готовы полностью отвечать тем требованиям, которые предъявляется данный закон? В частности, безупречной репутации. Вы пользуетесь уважением в обществе, да? Сиздер бекитип берсеңиздер ойлойм. Даярмын деп. У меня нет вопросов. Суроолор барбы? Жок. Суроолор жок болсо корутунду. Урматтуу депутаттар, көңүлүңүздөр буруп койсоңуздар. Кыргыз Республикасынын сот адилеттик иштери боюнча кеңештин курамына бекитүү үчүн Кыргыз Республикасынын судьялар кеңеши тарабынан шайланган Нарын облусунун Нарын шаардык сотунун судьясы Умралиев Бактыбек Эмилбековичтин талапкерлигин кароо Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешине сунушталсын деген депутаттар добуш берип коюңуздар. Макул? Каршы? Жок. Чоң рахмат. Күн тартибиндеги кийинки маселе Осмонов Айбек Жапаровичти эл аралык иштер коргоо коопсуздук жана миграция боюнча комитеттин курамынан чыгарып алуу жана аны бюджет, экономика жана финансы саясат боюнча комитеттин курамына сунуштоо боюнча мекенчил депутаттык тобунун чечими. Урматтуу депутаттар, маселе барбы бул маселе боюнча? Айбек Жапарович, өзүңүздөр билесиздер, эл аралык иштер коргоо коопсуздук боюнча комитеттин замы болчумун. Азыр бул комитеттен чыгып, өзүнүн замдык орунунан бошотуп, анан мекенчил депутаттык тобунун чечими бар. Бюджет, экономика жана фискалдык саясат боюнча комитетке курамына сунуштоо боюнча. Биринчи аны эмете алышыбыз керек. Ушул маселени добушка коюм, добуш бериңиздер. Макул? Каршы? Жок. Ушул эле маселе боюнча Ата журт Кыргызстан парламенттик фракциясын чечим жөнөтүшүптүр. Кезексиз жыйынын чечими. Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинде эл аралык иштер, коргоо коопсуздук жана миграция боюнча
комитеттин төрагасынын орун басары кызматынын ордуна Ата журт Кыргызстан парламенттик фракциясы тарабынан Сулайманов Илдар Нурлановичтин талапкерлиги сунушталып атат. Бул маселе боюнча жокпу эч кандай сунуштар? Анда добушка коем, добуш берип коюңуздар, жооп кеңешке чыгарабыз. Макул, каршы жок. Анда эмесе баягы биринчи койгон маселебиз АТР боюнча. Мекембек Акимовичтин сөзү бар. Саламатсыздар, урматтуу кесиптештер. Чолпон Алыевна, чоң рахмат. Мен кандидатурамызды сунуштаганыңызда, мен сунуш берет элем. Биздин комитеттин төрайымы катары сиз болсоңуз, анан Замирбек Дудушалиевич айыл өкмөт болуп иштеген, мунун тажрыйбасы аябай мол. Ошого мен сунуш берем. Биздин комитеттен эки өңөр эле мүчө болуп барсаңыздар, мен кандидатурамды кайра алдым. Чоң рахмат. Жарайт, анда эмесе маселе жок, шайлоо болушуна маселе жок. Эки кандидатура. Экөөнү бир коеюнбу же отдельно коеюнбу? Бир эле. Ар бирин өзүнчө коеюн, макул. Ошол АТРде азыр жумушчу тобу курамы түзүп атыптыр. Ошого биздин комитеттен эки депутаттын кандидатурасы керек экен. Нурлан Асанбекович менин кандидатурамы сунуштады. Өзүм кандидатурамы өзүм добушка коем анда. Добуш берип коюңуздар. Макул, каршы жок. Экинчи кандидатура Замирбек Дүйшалиевичтин кандидатурасы. Макул, каршы жок. Рахмат. Ким? Өзүнө өзү добуш бербейин деп атат. Урматтуу депутаттар, бүгүнкү күн тартибиндеги баардык маселелер бүттү. Ишиңиздер үчүн чоң ыраазычылык билдирем. Кийинки комитетте жолукканга чейин саламатта болуңуздар. Комитет жабык.